ушундай жигиттердин солтоон жигиттердин сайлоодо жүргөн солтоон жигиттердин ушундай жакшылыгын көрүп жаш акай болуп ушундай сыйын үстүндө жүрүңүздөр. Бүгүн ушул биздин майрамга ушундай ушул галалаттык ушул кызгындык чачуу экен ушул эжекелерибиз менен ушул карындаштарыбыздын жалпы аялзаттын батасын алып коюп солтоонун төрагасы Момункул Эмил Базаркулович бул жерде отурса Кыргыз Республикасына таанымал мына өзүңүздөр билесиздер Шаршен Рахимович агайыбыз ушундай Турат Мамырбеков агабыз Аскарбек Бакеев айтпаса Тимур байкебиз бу жерде Белет Омошович агабыз баш болуп бу жерде айтпасак көптөгөн ушундай ата талбаган байкелерибиз болсо дагы келе албаса дагы бирок өз салымдарын кошуп чын жүрөктөн сиздерге ысык саламдарын айтып ушул биздин эжекелерибизди биздин кыздарды жакшылап сыйлап урматтап ушундай бир кадырлап барктап бир чын жүрөктөн сыйлап койгулачы деп саламын айткан байкелерибиз минилерибиздин атынан да баарыңыздарды куттуктоого уруксат этиңиздер. Bayramınızlar kutlu olsun, deniz oğullar çık olsun, ömürler uzun olsun, baktalaylı olmuşlar, arayın, bizim Kırgız elimizin, Kırgız yurtumuzun altında, Sarızın çöyümüzün altında, tatlakay sulu ayınlar olup cümlemizi, biz sizlerle sıyıklarımız edecekler, var olmuşlar. Buna gelince ayna geçsek, bizim bir jakşı sözler ayısık bunlar, Ciparun Şamdan Aliyev edeceklerimiz, ömür boyundaki Kırgız Respublikası'nda elinde kızmat Türkler'e jurnalistleri şurada oturan kısa ekibinde жазуучу bilgiler bekleyen başkanlarımız şurada oturanızda kanlayacağız son aslında buna müftü fiyatlık eşekler şurada eşeklerimiz var biz sıyırtanız para ekipten eşekler bağırızlara taizim için diyorlar bağırızlar mutlu olsun.